Урматтуу эгемендүү Кыргызстандын эркин кыздары, аларды окутуп тарбиялаган мугалимдер жана ата энелер, баарыңыздарды эртеңки 31-август эгемендик күнү менен жана 1-сентябрь билим күнү менен «Аталар, кыздарды колдойбуз» кыймылы куттуктайбыз. Баардык кыздарыбызга, мугалимдерге, ата энелерге ушул жылы, келаткан окуу жылында ийгиликтерди каалап, ушул окууларын ийгиликтүү бүтүп, быйылкы бүтүрүүчүлөр дагы, жаңы бүтө турган ушу бүтүрүүчүлөрүбүз, быйылкы бүтүп, көп окуу жайларга өтүп, мүнөзүн улап аткан кыздарыбыздай болуп, ийгиликтер жаратып окушат деп, ийгиликтер жаратат деп ишенебиз. Бир да кыздын башына ушул келерки жылы эмнелер, бир кайгылуу окуялар түшпөстөн, көздөрүнөн бир да тамчы жаш кулабастан, ушул эркин болуп, ойноп күлүп, татыктуу жана эмне билим алат деп ишенебиз. Жана мугалимдерди, ата энелерди, жалпы эле Кыргызстанды жана Кыргызстандын бийлигин кыздарды колдоого, айрыкча кыздардын билим алуусуна, кыздардын кесип алуусуна, кыздардын ушул жаш кезинен өздөрүндө лидерлик сапаттарды жана биздин ушу улуу журтубуздун каада салттарын түшүнүп, калыптандырып, өздөрүнө алып жана буюрса келечек турмушунда кыргыздын учун улап жана ушул журтубузду узак жылдарга, көп кылымдарга узарткан кыздардан болот деп ишенебиз. Кыздарыбызга бак таалай жана ден соолук, ийгиликтерди каалап, «Аталар кыздарды колдойт» кыймылы.